Ассалам алейкум, аке, канча сурап атасыз? Канча сурап атасыз? 70 кеми бар деп. 70 кеми бар, э? Тиши кандай болуп калат? Төрт тиш. Төрт тиш, э? Породалары кандай? Эми обычный болсун. Обычный эле, э? Канча баа берди базар? Сурап айтат, э? Э, шеф, канчадан экен? Жок, сизди тарткан жокмун. Кочкор бар эле, тартып атам. Кыжабат. 35тен, э? Тиштери кандай? А, 35тен бербей атасыз. Канчадан сурап атасыз? 40тан сурап атасызбы же 50пи? А, 50, 40 экен, э? А, жакшы. Тиштери кайсысы канча тиш? Экөө тең эки тиштер, э? Брат, кочкор канча? Таксыр. Я, 50 сурап атсың, э? Тиши кандай? Эми тиш чыгарып атат, э? А, жакшы. Шеф, канча экен кочкор? 40 миң сом, э? Тиши кандай? Төрт тиш, э? Укам, канчадан экен кочкор бар? 45 миңден тегиз, э? Тиштери кандай? Төрт тиштер, э? Бир, эки, үч, үч баш экен, э? Брат, канчадан экен кочкор бар? Жакыны 50дөн, э? Тиштери кандай болуп калат? Төрт тиштер, э? Канча экен бул? Укам? 35. Тиши кандай? Козу тиш, э? Тиш чыгара элек. Шеф, канчадан экен бул? Полный сизденби? Канчадан канчага чейин же тегиз элеби? Ушунусу 60 миң сом кеми бар. Кара 60 миң сом кеми бар, э? Тиши кандай? Төрт тиш. Төрт тиш, а наркычы? Мощный, ак. Алты тиш ал, арашан. Арашан алты тиш, э? 65 миң сом ал кеми. 65 миң сом кеми бар. Бир аз кемиби же жакшы элеби? Бир аз кеми бар. Бир аз кеми бар, э? Жакын экен анан. Ооба, жакын. А булчу? Булар уже сатылып кетти. А, сатылып кетти. Канчага сатылды бул? 4 миң. 44 миң сомго сатылды, э? Тиши кандай? Алты тиш. Алты тиш сатылып кетти, э? Телефон номер айтып коюңузчу, кызыккандар болсо, может быть. 220 220 634 634 638. 638, э? Атыңыз? Ибрагим. Ибрагим. Ушул акеге чалып сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Аба, канча экен кочкор? 35. 35. Тиши кандай? Тиши али козу. Козу тиш, э? Э, укам, могу мощный кочкор бар канчадан? 80 миңден. 80 миң сомдон, э? Могу эки акпы? О, Эки ак 80 миң. Тиштери кандай? 60. Алты тиш. Породаларычы? Алган. Алгандар, э? Охо. Могу карачы ортодогу. Обычный кочкор. Ал канча сурап атсыңар? 35. 35 миң сом, э? Телефон номер айтып койсун, тууган. Четкий кочкор боруң бар экен. Кызыккандар болсо, может, байланышып алышат да. Кочкор сүйүүчүлөр көп да каналдачы. Мынакей, туугандар. Арашан дедиң, э, тууган, э? Э, афган дедиң, э? Афган кочкор бар экен, туугандар. Болушунча тартып жатам, тура жагынан түшүнөсүңөр. Телефон номери эми, тууган. Аз. 556 20 20 00 00 24. 24, э? Кызыккандар болсо жана кеңири маалымат алам дегендер болсо, ушул номерлерге чалып сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим. Бул видеодо чоң тандалма чоң кочкорлордун видеолору болмокчу. Алдын ала бир лайк, бир комментарий. Анда эмесе обзорду баштадык. Ар бир басып аткан лайкыңыз, комментарийиңиз кийинки видео чыгууга себеп болот. Эш, таксыр. А, аке. Канчадан экен кочкор бар? 45 миң сомдон, э? Тиштеричи? Төрт тиш. Соода канча болду? 37, 40тан берген жоксуз, э? Ука, могу тизилген кочкор бар канчадан экен? 60 миң сомдон, э? Тиштеричи? Алты тиш, төрт тиш, э? Могу төрт башпы? А могу актан о, сен алдыңа чейин, э? Породалары кандай болуп калат? Билбейсиң, э? Э, могулар 42ден алынды, укам. Канча баш алыныптыр? Ай, могу экөө элеби? Наркы барчы? Билбей калдың, а, бар да? Э, канча сурап атасыз кочкорду? 37, э? Майли. Ана. Не сурасаң. Э, могун карабайсызбы колуна? Илтимас кылып атам. Канча тиши? Козубу же эркекпи? Эки тиш, э? 37 миң сурадыңызбы? Аке, канчадан экен кочкор бар? 45, 40. Кайсынысы 45? Нарагында карабы же? А, булбу? Тиши кандай? Алты тиш, э? Наркычы? Төрт тиш, ал 40 миң, э? А, жакшы экен. Чоң кочкор бар канчадан экен, аке? 50тен кеми бар, э? А, 65тенби? Канча баш? Беш баш, беш баш окшойт. Могу менен беш башпы? А, бул отдельный канча? 50 000, э? Булар 63тан дедиби? 65тен кеми бар экен. Тиштери кандай? Эки тиш, төрт тиштер, э? А, сиздикичи? Алты тиш, э? Могу кара канча экен, аке? Могу кара? 50 000, э? Тиши кандай? Породасычы? Алато, алты тиш, э? Наркычы? Афган аралаш гисаре, тиши төрт тиш, баасы 50 000, э? Наркы барчы? 55 000ден, э? 50-55 миңден, э? Тиштери кандай болуп калат? Төрт тиш, алты тиш койлор. Ошондо беш баш экен да сизде, э? Соода болдубу? Канчадан болуп атат? Тегиз 50 000ден сурап атышат, э? Оптомго. Оптомго 50 000ден бербей атыптыр, туугандар. Могу кочкордун өзүнүн куйругуна эле баа берип койсоңор болот, туугандар. Шеп, канча экен, таксыр? 45тен сурап атсыңар, э? Тиштери? Эки тиш, төрт тиштер, э? Могунсу эки тиш болуп калбабы? Бунусу төрт тиш, э? Тиши кандай кочкордун? Алты тиш, э? Баасычы? 250 000 дейт. Канча? 60 000 кеми бар, э? Канча сурап атасыз, аке? 65 000 сом, а? Тиши кандай? Алты тиш, э? А, могу чоң кочкор кимден экен, билбейсизби? Э, могу кочкор кимден? Ээси жок экен, туугандар, бул жактын. А, канча сурап атасыз? 150 000 сом. Тиши кандай? Төрт тиш, а? Породасычы? Арашан. Кандай? Корабль линия, э? Телефон номер айтып коесузбу? 556 41 21 22, э? Корабль линияга кызыккандар болсо, ушул номерлерге чалып сүйлөшүп алсаңар болот. Баасын 150 000 дедиңизби? 150 000 сом экен кочкор. Эми бул жактагы кочкорду көрөлү. Шеп, канча экен? 60 000 сом, а? Тиши кандай? Төрт тиш, э? Канчадан канчага чейин? Ассаламу алейкум, аке. Тандамай 100 кеми бар. Тандамайы 100 000 сомдон, э? Могу ары чоңу аралаш, э? Тиштери канчадан канчага чейин? Аха. 90дан кеми бар. А, жок, тишин сурап атам, тишин. Тиши козу бар. Козу бар, э? А, Жары эле. Тиш жары эле, козу бар. Канча баш бар бул жерде? 9. Тогуз баш, э? Түшүп берүү жолдору кандай? Бир азбы же жакшы элеби? Бираз түшүп беребиз. Бир аз түшүп бересиңер, э? Линиясы кандай болуп калат? Арашанбы бар ошондо? Алато. Алато бар, э? Телефон номер айтып коесузбу, может, кызыкса. 700 менен 700 74 74 57. 74 74 57. Кызыккандар болсо, ушул номерлерге чалып сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Аке, канча экен кочкор? 70 000. 70 000, э? Тиши кандай? Алты тиш, э? Шеп, канча сурап атасыз, таксыр? 80. 80 000. Тишичи? Төрт. Төрт тиш, э? Жээши жакшы, тени таза. Шеп, канча сурап атасыз? Канчадан канчага чейин, укам, бияк? А, бирөөсү эле сатып атты. Кайсынысы сатып атты ошондо? Могу сатып аткен да узуну. Канча сурап атты муну? 35 000 сом, э? Өзү алындыбы булар? Канчадан алынды? А, билбей калдың, э, ценасын. Шеп, канча экен бул кочкоруңуз? 50 000 кеми бар, э? Тиши кандай? Алты тиш, э? Канча болду? 50 000. 50 000. Тиши кандай экен? Төрт тиш кочкор 50 000 сомго алып чыгып кетип жатат, туугандар. Куш. Кана, мындай алысырактан да аракет кылабы тартканга. Сиздерден бир лайк, бир комментарий. Шеп, канча экен бул кочкор? Данаги чиркин. Базар башындабы? Канча сурап атасыз сиз? 250. 250 000 сом. Ой, бой, туугандар, мына сага 250 000 сомдук кочкор. Эмнеси кандай? Оо, породасы кандай? Өзүбүздүн эле кыргыз койгон кара байырдан да. Кайра кара байырыңыз ушунчабы? Ооба да. Ой, бой, туугандар, мына сага тиши кандай? Төрт тиш. Төрт тиш. Соода канча болду? 90 бериш. 90 беришти, берген жоксуз, э? А эмне, телефон номер айтып коесузбу, может, кызыкса. Кереги жок, э? Болду, аке. Таксыр, канчадан болду? Алындыбы? Канчадан алынды? 80ден алындыбы? Экөө 85ке алындыбы? Тиши кандай? Кандай? Төрт тиш, э? Мына сага, туугандар. Экөө 85 000 сомго алыныптыр. Породасы кандай болуп калат экен? Простой эле, э? Массага, туугандар, куйругуна өзүнчө баа берип койсоңор болот. Мына сага, туугандар, кочкорлордун топтолгон жерлери. Канчадан сурап атасыз, аке? 40-тан, а 50-дөнбү? Тиштери кандай? Төрт тиштери. Телефон номер айтып коесузбу, кызыкса? А, кереги жок, э? Все, макул. Канча баш бул жерде? Алты баш. Алты баш, тандамай 50-дөн, э? Аха. Туугандар, ушу менен видео түгөндү. Кийинки видео жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Ар бир басып аткан лайкыңыз, комментарийиңиз кийинки видео чыгууга себеп болот, туугандар.